Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, достор, ассаламу алейкум, урматтуу Муз ТВ YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү! Бүгүнкү биздин жаңы чыгарылышыбыз Залкар менен болмокчу. Бүгүнкү чыгарылышта, туугандар, Залкардын ушул күчтүү ат дейт, ушул атты сиздерге чыгарып бермекчибиз. Ассаламу алейкум, Залкарбай, кандай, укам, жакшыбы? Иштериң болуп атабы, укам? Аттарды таптап атасыңбы? Аттарды табыш кандай болуп атат, Залкар? Табыш кыйынчыраак болду, аке. Кыйынчыраак болуп атабы? Аттардан башка ценалар коюлуп. Башка цена, аттардын баасы көтөрүлүп деген. Көтөрүлүп, аке. А. Ошо эме болуп атат, аке. Азыр ошо бирөөнү таап коеюн да, чыгарып коеюн деп. Ушул атты чыгарабызбы? Жалгыз ат? Жалгыз ат. А, анда Баштайлы, аке. Тележкадан баштайсыңбы? Эхе, Залкар, мынакей тележкадан. А, болду, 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 Зака, атты кыйнабай эле неме кылып. Аке. А, дагы бара береби? А, эхе, болду, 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 болду. Мынакей, достор, бүгүн 6-июль болуп калды уже, туугандар, 6-июль. Анда эмесе бул Залкардын улагы күчтүү дейт. Ушул ат боюнча бир сыйра маалыматты алып берейин. Туугандар, биз менен бирге болуп, бул аттын өнөрүн көрүңүздөр. Залкар, өзүңүздөр билесиздер, аттын үстүндө ойногон жигит. А, Залкар, бул ат боюнча азыр атты чаппай туруп бир сыйра маалымат бер, а? Ооба, аке, мына ысыкта делечи анча чалып. Көп деле чаппайсыңбы? Көп деле чаппайбыз, аке. А, мынандай эле көргөзөсүң. Ооба, жашы 6 жаш, аке. Жашы 6 жаш. 6 жаш. Үч асы. Үч асы. А, Эки асы, 6 жаш болот. Жок, 6 жаш, үч асы болсун. А, ооба. Үч асы. Үч. Үч асы. Ат каяктын аты, таги түбүн айтчы. Таги түгү мына, аке, эменики, Өзгөндөн нарыраак. Ушу Өзгөндүн атырабында. Ары тарабыники, аке. А, ошондо бүгүн бир эле ат чыгарат экенсиң да? Бир эле ат, аке. Улагы таамайбы бул аттын? Улагы гарантия деди, аке. Гарантия деди. Магачы. А. Эми гарантия да, гарантия эле экен, аке. Тележка мележка мындай коркуу сезими жок экен, аке. Коркуу сезими жок, жүрөгү ток. Жүрөгү ток. А. Жоон жолтуу нерсе, аке. Бунун породасы кандай болду эми? Карабайыр эле дейт атат. Карабайыр элеби? Ооба, карабайыр. Мына келсе, бирок карабайырдын жоону экен, а? Жоон, аке. Жоон ат. Жоон. Бою канча чыгат, Залкар? 1.60тан жогору, аке. 1.60тан жогору. Жетип кетпеген. Кыз, жанына барайынчы. Ушу 1.60тан жогору экен. Жогору. Жогору экен, а? Жогору чындап. Тишин бир көргөзүп койчу. Так. Үстүнөн сайган, астынан сайган. Жо, үстү сай эле экен го. Үстү сайган, сайган. А, сайганбы? Мында бөрт сайылып калган, аке. Эки асы да. 5 жаш. 5 жаш. Болобу? А, 5 жаш болуп калат. Залкар, анда Жооштуктар, аке, мына. жооштугун көргөз. Така мака эчтеке кылбайт, мына. Така мака эчтеке кылбайт. Жооштугу өтө. Куйрук байлаганда деле жоош. Эчтеке кылбайт, мына. А. Эми аттын ден соолугуна канчалык деңгээлде гарантия бересиң? 100% эле берем, аке. 100% бересиң. Туруш, аке. Аттын турушу, э? Үйүрү барбы, жокпу? Коюлган эмес, аке. Үйүргө коюлган эмес. Үйүргө коюлган эмес. Бирок улака. Улака чабылып жүргөн. Чабылып жүргөн. Көрсөтсөңүз, аке, мына. Мына тебеленген жерлери, мына. Тебеленгендери бар. Мына бул тире. Мына буттарын караң, эми эле сүрүлүп атат, аке. Жаңы тебеленгендери жерлери эми бар. Мына көрдүңүзбү? Улака жүгүргөн, жүрбөгөн ушул жерден эми билинет, аке, көбүнөчү. Өтө жоон нерсе, аке, бирок. Өтө жоон экен, бирок ат жоон. Көчтү. Жаныбарда айып жок, аке. Тездиги тез, аке. Бирок азыр ошо тездигин көрбөйбүзбү же көрөбүзбү? Эми бир эки чабып коербуз, аке, узун узун узун. Бир эки чаап коебуз. Эми Зака, токтоп тур. Жеп ичиштери кандай экен? Иштери комбайн, аке. Комбайнбы? Комбайн. Сага келгенине канча болду эми? Мага келгенине көп болду, аке. А, көп болдубу? Өзү энчик алдым, акча керек болгон үчүн саттым, аке. Өзү энчик алгансың. Энчик алгам. 2 ай мурун. 2 ай мурун. Мынакей, достор. Чокуруга чабып үйрөтүп койдум, аке. Эчтеке болбойт. Атты өзүңүздөр көрүп тургандай, азыр баасын айтабыз, туугандар. Залкардын бул аты канча деген баага бааланат экен, көрөлү. Ден соолугу жакшы деди. Ден соолугу жакшы, улагына чабылып жүргөн ат экен, достор. Өтө тез, аке. Бул ошондо сары кашка, а, же жерде кашка? Жерде кашкага. Жерде кашка кирет. Кайманаты барбы, жокпу? Кайманат койбодум, аке. Кайманат койбодуңбу? Кайманат койбодум. Мынакей, туугандар, кайманат койбогон. Бул аттын кайманатын сиздер өзүңүздөр коюп кетиңиздер. Кандай ат, бул атка кандай кайманат жарашат? Мынакей, аттын баскан басыктарын. Көкүрөгү совсем жоон экен, а? Жоон, аке. Боло турган нерсе да. Үстү кандай экен? Үстү толу, аке. Үстү толобу? Толу. Толу. Тиштеп теп андай өнөрлөр? Андай өнөрлөрү жок, аке. Андай өнөрлөрү жок. Өнөрлөрү жок. Туугандар, караңыздар, ат кандай экен. Аттын сезону дагы, кудай кааласа. Башталуу алдында турат, туугандар, жакында эми аттар баа болот, күчтүү аттар. Себеби улактын сезону башталат күзгү маал. Анда эми Ака, чуркап үйрөнүп калган, баягы неме болбойчу. Баягындай гамашташы жокпу? Жок, андай сондай. Гамашы жок. Бул улакты алган өзү чуркап үйрөнүп калган. Бир бастырып койчу акырын. Жа, суу кечтиресиңби? Суу жок да. А, суу жок экен да. Жок. Болду, ака. Мынакей, болот. Анда эми, Залкар, баасын айтайм, а, баасы? Баасы, ака, 3,5. 3,5 миң доллар. Ошондо сомго айландырчы. Сомго айландырганда канча болуп калат? Канча болуп калат? Математикадан 5 элең го өзү. 160. Реал кошо. 160-дан өтө кошо албай калдым деген. Ошондой болуп атат. Мынакей, туугандар. Ошондо 3,5 миң доллар. 250 000 болуп калат. 200, 260 болуп калат экен, а? 260ка жакын болуп калат экен. Бирок, ака. Толук даана кылып жазып коебуз. Аттар, ака, үйүнө барып 250ге деле ала албайт, ачык. Ат алыш кыйын болуп атат. Буну көп болду алган, 2 ай болуп калды. А. Ошондон багып, энчи кылайын деп, өзүм минейин дедим эле, ака, бунучу. Ама аттын мүчөсү күчтүү экен, а, Залкар, а? Күчтүү, ака, кабак. Күчтүү мүчө, кабагы. Бир неме болсо кайтпай турган ат. Ошондо азыр бул атты суутуунун алдындасыңбы же суу элекпи совсем? Ака, бул суутулган. Суутулганбы? А, даяр элеби? Даяр эле, көктө эле бул. Көккө эле багып, сары кеч. Минип атасыңбы күндө? Күнүгө. Күндө минип. Мынакей, туугандар, бир сыйра азыр көкүрөктөн ушу бастыра берчи, мына чатка аягын бир сыйра көрүп коелу. Калдыктарды айтып чыгам. Мынакей, достор, бутун баарын даана кылып тартып көргөзүп берели, толук кылып, туугандар. Эми азыр баарын тартабыз. Бери бастыр, бери, токто, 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 токто. Болду, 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 закка тур. Чоң аттардай ол немеси короттор эми, көрдүңүзбү айланганда? Бир мына оңго солго буруп көрчү. Ака, бул келтирет. Келтиреби оңго солго? Повороттору гидравликабы? Гидравлика, ака. Оозу жумшакпы? Жумшак, ака, жаш бала деле минип жүрө берет муну. Үйүргө койсо, мындай такилиги кандай, Зака? Ака, такилиги эми аттарды көргөндө кичине эле. Кичине элеби? Коюп көрбөгөн да, көргөндө өлүп калат, бирок чоң. А, мени көргөндө өлөт. Мынакей, достор, 3,5 миң долларга ушул ат коюлду. Анда эмесе алдыдагы Залкардын номери турат. Эгерде ат жагып калган болсо, көрө бересиздер. Мынакей, аттын буту, колу, казыктары, баарын сиздерге көрсөтөйүн. Мына арт жагынан дагы тартайын. Анда эмесе, достор, бүгүнкү чыгарылыш ушу менен соңуна чыкты. Элдерге айта турган сөздөрүң жокпу, Зака? Элдерге айта турган сөздөрүм эми чынден соолук. Чын узун өмүр, бактылуу болсун деп кой, э. Болсун, үйлөнгөндө визам келип калды. Мынакей, достор, ушуну менен бүгүнкү чыгарылыш соңуна чыкты. Өзүң качан үйлөнөсүң анан? Кудай кааласа, ака, бир 2 ай, 3 айдан кийин. 2 ай, 3 айдан кийин Залкардын тоюн көрөбүз. Анда көрүшкөнгө чейин саламатта калыңыздар.